Салам, достор! Gmail фермер ботундан бүгүн акчаны чыгарып көрсөтүп берейин. Бул сайт жөнүндө видеолор чыккан бизде каналдан, издеп көрсөңүздөр болот. Мына, балансымда 24 доллар акча турат. Бул боттон нормальный акча иштесе болот. Регистрация кнопкасын басканыбызда ушул Gmail фермер антибанды сөзсүз көчүрүп алышыбыз керек. Көчүрүп алып, ушуну жандырып коюп, анан Gmail ачышыбыз керек. Буну жандырбасак, биздин Gmailыбызды кабыл албайт. Ошон үчүн дайым жандырып коюңуздар. Gmail ачканыбыздан кийин биздики 3 күндүн ичинде текшерип, балансыбызга салып берет. Минималкасы аябай аз. Акчаны бул жактан дароо эле иштеп, текшергенден кийин чыгарып кетсек болот. Бул ботто баарыңыздарды иштеп көрүүнү сунуштайм. Сөзсүз иштеп көрүңүздөр. Мынакей, биздин балансыбызда 24 доллар акча турат. Азыр «Вывести» кнопкасын басабыз. Бул жерде көрүп атканыңыздар, Юмани, Пайер, Трон, Биткоин Кеш, Догикоин, Киви, Лайткоин, Дашкоин, Рипл, ушуларга чыгат. Биз Пайерди тандайбыз. Пайерди тандап, мына, Пайерибиздин номери кирген, ушу Пайерге чыгарабыз. Бастык. Эми бул жерге минимальный 0,07 акча чыгарууда аябай эле минималка аз, 0,07 менен чыгарып берсеңиздер болот. Биз азыр бул жерге 24,63 деп жазабыз. 24,63 деп жазабыз. Мына, успешно кетти. Эми азыр түшкөнүн тартабыз. Мына, достор, биздин акчабыз келип түштү. Азыр баарын көрсөтүп берем. Бизге түштү деген маалымат турат бул жерде. Эми Пайерге кирип көрсөтөм. Пайерге кирип, азыр киребиз Пайерибизге. Мынакей, 79 доллар турат. 25 доллар деп турган жерди басабыз. Басып, эми азыр бул түшкөндү көрсөтөм. Азыр мына, 24 доллар 63 цент келип түштү. 24 доллар 63 цент келип түштү. Бул боттон акча иштесеңиздер болот. Мына, кайсыл боттон келип түшкөнү боюнча дагы маалымат. Негизи интернеттен акча иштесек болот, буга эч нерсе тоскоол болбош керек. Баарыңыздарга сунуштайм. Менин каналыма катталып, лайк басып коюуну унутпаңыздар. Мен сиздерди жакшы көрөм.